Биздин айылда 2 гектар жер коргоон мүрзөгө берилген. 40 жылдай болду ошол коргоон 5% толду. Эми ошол жердин баары толуш үчүн минимум 300 жыл керек болот. Ошол жерге жөн эле жаткандан көрө алмабак отургузуп иштетип кандайдыр бир пайызын садакага берсе болобу дейт. Албетте болот урматтуу бир тууганым, албетте болот. Ошол жерди парк кылып кой, башка кылып кой, бирок ал жер деген мүрзөгө бөлүнгөн жер вакыф болгон себептен аны мисалы үчүн бирөө өчүндөгөн алган болбойт. Ошол жерди иштетип туруп ошондон түшкөн ижара акысын урматтуу бир тууганым ошол жердеги мечитти өстүрүп өндүрүүгө, ошол жердеги ошол жанагы мечиттин астына медресе курууга, ошол мазардын өзүнөн башка бир абал оңдоого, андан сырткары ошол мечиттин атынан эгерде мечиттин баардыгы бүтүп медресенин баары бүтүп калса анда ошол жердеги жалпы жанагындай жолду оңдоого ошондой болуш керек. Бирок биринчи диний багытта иштетилип андан кийин башкача кетиш керек. Такыр эле баардыгы бүтүп калган болсо анда кембагалдарга жардам берсе болот. Албетте бул нерсе урматтуу бир тууганым туура болуп эсептелет. Кайрадан биз угармандарга келебиз. Урматтуу угарман, кулак сизде. Угарман. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Барат кечеси боюнча аябай жакшы маалымат уктук. Аллах ыраазы болсун сизден жогору ажы. Менде бир суроо бар эле. Мына мен Москвада бир мусулман эмес кореецке жеке айдоочу болуп иштейм да. Андан кийин буларда ушундай бир салт бар экен, учурашканда коштошкондо ушундай ийилип мындай бизче айтканда мындай жүгүнүп жүрүкүгө барган жүгүнүп жүгүнүп десеңиз жүгүнүп ошондой болуп коштошуп ошондой болуп учурашышат экен да. Эгерде мен андай кылбай койсом мага бир мындай мамилеси өзгөргөндөй таасир калтырат да. Ушул тууралуу айтып берсеңиз жакшы болот эле. Рахмат бир тууганым, чындыгында эгерде адамдар бири бирине учурашуу иретинде жүгүнө турган болсо мунун зыяны тийбейт. Анткени жүгүнүү ибадат, бирок ниет менен ибадат болот да. Демек бирөө келгенде учурашуу иретинде турсаңыз же жүгүнсөңүз албетте бул ширк эмес, бирок сажда кылсаңыз бул ниетиңиз болсо дагы болбосо дагы ширк болуп имандан чыгып кетесиз. Демек сажда кылдырбай жөн эле жүгүнө турган болсо бул Японияга барсаңыз баардыгы ошентип эле бири бирине ийиле берет. Муну биздин көлдөгү кемпирлер тосонго чыкканга чейин жүгүнө бергендер. Бул жакшы адат, бирок эгерде ошол нерсеге таарынбай турган болсо жүгүнбөй койгон макул, бирок таарынып кала турган болсо ниетиңиз сүздөп туруп ушул кариси бир сүйүнтүп коеюн деп жүгүнүп койгон болсоңуз салам иретинде иншалла ширк болот. Бул туурасында мулла али каари өзүнүн китебинде баяндаган. Ошондой эле жанагы интернетти карасаңыз жанагы гимин ойнолгондо турса болобу болбойбу деген менин жооп берген суроолорум бар. Ошол жерде бул маселенин далилин тереңдеп айтып бергем. Ошондой эле мунугу урматтуу бир тууганым, жанагы эме деген гезит чыкты, мунагы азия ньюс деген гезитке мындан бир 3 жума мурда мен интервью бергенде да ушул маселени мындай кенен кесир баяндаган элем. Ошондон окусаңыз иншалла жакшыраак болот деп мен айтат элем. Же жакын арада ошону гезит берген материалдын өзүн Насат медиадан чыгарып коебуз, ошондо дагы тереңирээк маалымат алып алсаңыз болот. Урматтуу бир тууганым, Кудай таалам ишиңизге ийгилик берген болсун. Дагы бир угарман бар. Угарман, кулак сизде. Урматтуу угарман, алло, кулак сизде. Ассалому алейкум, чоок ажы, мен сизге Сургуттан чалып атам. Алейкум ассалам, сиз дайыма чалып турасыз Сургуттан. Сургутта сууп ысыкпы азыр? Сургутта 25 градус ысык. Кыргызстан болуп кетип турган, өтүп кетти бизден дагы. Ысып жакшы болуп атат. Анан сизге чоң рахмат. Анан мени могу аябай кайгыртты жана аялдар узун кийбей эмелерин жоготту, мазарга чыгып кетти дегендей. Анан мен жалпы ушул ойлондуруп эмне кылып сизге эфирге чыгам деп ойлонсом бир ой келди да. Азыр бизде кыргызда элдин баары биздечи негизгиси баягы шарият осуят дин дебей эле элдин көбү эле ырдап ыржасып комузга манаска катуу болуп бараткан учурда укугучу да менин көз карашымда. Бул бизди жакшы тарапка алып баратабы же ушуну уккум келет да. Ушундай болуп атат да, ушу ыр бүт эле кай жерге барсаң ыр, комуз, манас ушул эле айтылат. Анан көбүнчө бизде радиолордун баарында берилип турса могу сиздин эмелерчи осуят шарият диндер бизди ушунча оңолот белек дейм да. Анда жакшы калыңыз сизге. Рахмат. Усман кеч.
Манайыңыз ардайым жакшы болсун, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Сиз үчүн биз сыймактанабыз, каякта жүрсөк дагы. Рахмат. Менин көзүмө жаш тегеренип кетти сиздин сөзүңүзгө чындыгында. Рахмат. Сургуттук бир тууганым, бир тууганбыз бардыгыбыз. Албетте ырдагандан, чордогондон, андан эгерде патриоттук маанайда ырлар болгон болсо, жанагыдай бир жиндин музыкасы жок болсо, андан эч кандай зыяны тийбейт. Бирок негизги маселе адамдын дин менен жашоосунда турат. Адамга Аллах Таалам өзү жаратып, инсанды канткенде бактылуу болот деген суроого жооп берип, мына ушул дин деген. Айтматов атабыз айтып өтүп кетти, анан жазып алдык бардыгыбыз. Адам уулу ар бир адамга күн сайын адам болуу кыйын деди. Адам болгум келет деди. Айтор ошону жазды, бирок канткенде адам болот деген суроону бизге тыштап кетти. Албетте ал суроону бир гана Кудайым өзү жооп берет эле. Бул дин менен жашоодо турат. Эгерде сиз жашооңузга дин кирсе, дин менен жашасаңыз, дин менен кийинсеңиз, дин менен тамак жесеңиз, дин менен уктасаңыз, дин менен турсаңыз, дин менен өлсөңүз керек болсо, ошондо бактылуу болосуз. Эгерде динден сырткары чыгып кеткен болсо, урматтуу бир тууганым, анда биздин жашообузда бакыт болбой калат. Келгиле. Диндеги негизги түркүк бул намаз болот. Эгерде кимде ким намаз окуса, намазын тургузса, бул адам өзүнүн динин тургузган болот. Эгерде кимдир бирөө намаз окуй албаса, намаз тургузбаса, анда бул адам өзүнүн динин тургузган эмес болот. Эгер биз намазга аракет кылып, ыйманга аракет кыла берсек, бардыгы өзүнүн ордуна келет. Чындыгында комуз менен, ыр менен ар бир адам бар да, ошондо кыргыздын өзүнүн улуттугун сактап калабыз, антип калабыз, мынтип калабыз деп. Бирок эстен чыгарбаш керек. Балким менин сөзүм кимдир бирөөлөргө анча мынча бир жанагыдай тырмакчанын ичиндеги профессорлорго жакпай калышы мүмкүн. Бирок биз дин менен сакталып калдык. Анткени ошол эле сиз сургуттап жүрсөңүз билесиз, Хакасияда кыргыздарыбыз бар. Алардын жымшыйган көзүндөн башка эч нерсе калган жери жок. Аттар Иван Петрович болуп кетти. Же комузу жок, же кымызы жок, же кыргызы жанагыдай көйнөгү жок, бир көйкөлгөн жанагыдай бир чапан желеги жок, же бир ороогон элечеги жок. Жымшыйган көзү эчтеке калган жок. Ал эми биз мына мусулман болуп калган экенбиз, ата бабабызга миң мирөбөт таазим, миң рахмат, ошолор ушул динди тандап алган экен, биз мына тилибиз менен, маданиятыбыз менен, адабиятыбыз менен, ал эмес өзүбүздүн жерибиз менен турабыз. Азыр дүйнөдө 60 миллион, 30 миллион элдер бар. Алардын тилдери жоголуп кетти, алардын өздөрү улут катары жоголуп кетип атат, алардын өздөрүнүн мамлекети, жери жок болуп атат. Урматтуу бир тууганым, бирок биз мусулман болуп калган экенбиз, азыр көптүр, ошол себептен биз сакталып калдык. Демек бул ачуу чындык, сага жагабы, сага жакпайбы, бирок бул факт. Урматтуу бир тууганым, ошондуктан келгиле, бактыбыз динибизде. Бирок дин карманат десе ар ким өзү каалагандай эмес, Аллах Таала каалагандай, пайгамбарыбыз каалагандай, аалымдар түшүндүрүп берген таризде гана карманыш керек. Ойгонуп туруп эле өзүнчө дин жөнүндө сүйлөп койгон бирөө болсо, ошону угуп кете бере турган ээрчиме жетелеме эл болбошубуз керек. Урматтуу бир туугандар, биздин бактыбыз динде, ал эми аялдын бактысы мына ошол дин буйруган иншаалла жоолукта. Дагы бир угарман бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Андан мурда мен айта турганым, биздин телефон номерубуз 0312 менен 68 06 06. Бизди угуп бирок чыга албай аткандар бизге Бишек шаарына телефон чалып 0312 терип, андан кийин 68 06 06 десеңиз бизге дароо түшөсүз. Андан сырткары Бишкекте бизде 88 500 тыгында, ал эми Ош жана Жалал абадта 95 300 тыгында, Ысык Көлдө 105 500, Таласта 106 001, Нарын жергесинде 106 003, ал эми Баткен облусунда 105 500 тыгында уга аласыздар. Нарын жергесинде Актала өрөөнүндө Тоголок Молдо атабыздын Абдырахман Байымбет уулунун атайын медресеси бар экен, азырга чейин курулуп турат. Мен айтарым, акталаалык байлар, нарындык байлар, мына ошол Акталанын борборунда азыр ошол Байымбет атабыздын Тоголок Молдун атындагы медресе курулушу башталды. Ошол жерге, медресеге жардам бериңиздер. Кээде арак ичип деле коесуңар, кээде эс алып, кээде жанагыдай сойку жаман кыздарга барып жумшатып деле коесуңар. Урматтуу бир тууганым, Кудай сактасын, келгиле. Ошол нарындык акталаалык азаматын дегендердин баардыгы ошол жердеги борбордук мечитке жардам бергениңерди, жана ошондой эле медресеге жардам бергениңерди, ошону куруп аткан, баштап аткан Сулайман ажыга колуна кол, бутуна бут болгонуңарды мен каалайт элем. Урматтуу бир туугандар, эми угарманга кезек беребиз. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах баракату. Аман эсен. Жакшы, рахмат, Аллах ыраазы болсун. Бир эки суроом бар эле сизге. Айтыңыз. Биринчи суроом уул жөнүндө, балам жөнүндө, бала жөнүндө. Мен уулду болгом, азыр 1.5 жашып калды, анан кече күнү жумушта отуруп созулуп калды. Уулуму ата эненин көзүнчө аябай эркелеткен болбойт. Кандай болдуңуз? Кечээ эмне дейсиз? Кече күнү жумушта созулуп калды. Сөз болуп калды. Сөз болуп калды. Уулумду ата энеңдин алдында аябай эркелетпегин, карап алгам дейт. Алланын кары түшөт деген сөз болду. Анан экинчиси, уулумду өзүм ата энем жокто эркелетсе кандай болот, тоже эркелетсе аябай неме болот дейт, алланын кары түшөт, эркелетпеген, көркелетпей, уулуң жакыныңды өзүңө дейт. Ошол боюнча кандай дейсиз, эмне болот, эмне деген жооптор бар дегендей.
Үчүнчүсү, вот Амир деген атта, улунун аты, вот немеден интернеттен алып, араб атынан, маанилүү аттардан койгом. Анан Амирди Амир деген ат менен ата дейт, ал эркелетпе дейт. Көп Амирчек да бирдем ушуга окшогон жакын эркелеген сөздөрдөнчү. Ошолорго кандай дейсиз? Рахмат бир тууганым. Сиз уккан сөздөрдүн баардыгы эле туура эмес. Анткени атасынын көзүнчө баласын эркелетсе Аллахтын каары келет деген такыр туура эмес. Болгону атасынын көзүнчө баласын эркелетсе теле адам ата болгон болуп, катын алган киши болуп, аны туудуруп койгон киши болуп теле кыйынсынып атат дегендей бир адепсиздик катары барлат. Ошондуктан менин балам эле деп балага үйүтүшүп, менин катыным деп анын сөзүн угуп атасынын жанында сүйлөгөн, ал эми атасынын жанында бутун алмаштырып отургандагы болбойт, үнүн бийик чыгарган бул ал эмес, жылан каш отургандагы болбойт деп айтылат. Атасынын көлөкөсүндө отуруш керек. Демек атасынын көзүнчө бала адептүүрөк болуш керек деген гана маани. Ал эми өзүнчө эркелеткенде эркелете беребиз, бирок жанагыдай эң эле бир кызык ыңгайсыз нерсе бизде мына эркек бала эркелеткенде чочосунан өөп коеюн деп эркелетишет да, бул ушул туура эмес маселе. Антпестен мындай бир түзүк сөздөр менен эркелеткенде үйрөнүшүбүз керек. Урматтуу бир тууганым, баланы эркелетип өз убагында тарбиялаган бул албетте жакшы маселе. Ал эми Амир деп ат койсоңуз, бул ханзада деген сөз, атты Амирчик деп айтыш керек, антип айтпасаң болбойт деген дагы туура эмес маселе. Чындыгында дин жаатында сүйлөп атканда өтө этият болуш керек. Айрыкча бул кыргыз эли ушундай бир бекер ооз болуп кеттик, бакан ооз, ээн ооз болуп кеттик дагы, саясат деле калды. Эгерде Атамбаевдин сөзү болуп калса, ошол жанагы истинжа кыла албаган, көчүгү жакшылап жүйө албаган бирөө чыгып деле Атамбаевмин деп сүйлөп кое бериши мүмкүн. Эми садагын кетен, сен өзү биринчи ишиңи бетиңи жуу, тишиңи жуу деп айтыш керек. Өмүрүндө көзүндө бир жарым тоо чылпак турган бирөө деле чыгып алып туруп спикерди сүйлөп кое бериши мүмкүн. Эми андай болбойт да. Анан бирөө чыгып алып өзү иштеп атырып өзүндө анан антип айтса болбойт, минтип айтса. Жок, бул дин деген сөз. Демек динди урматтуу бир тууган өтө этият болуш керек, андай болбош керек. Ошол ликулли фаннин рижалу, ар бир илимдин өзүнүн адамы бар, ошондо сүйлөш керек болот. Анан жөн адам укканды билиш керек. Мисалы үчүн мен доктор эмесмин, доктор Замир деген досум бар. Ошол адамга барам, ооруп калсам анан дары берсе, дары сатып сурап да коем чиркин, алып эле дарылана берем. Анткени мен ошого ишенем. Ошол сыяктуу силер дагы молдого ишенгенди билгиле, ар кимин көрүнгөн нерсени сүйлөй бербегиле. Кыргыз тил боюнча мына мисалы үчүн Абдылжан Акматалиев айтса, ушунуку туура экен деп билем. Мисалы үчүн мен Акылбек Жапаров досум бар, депутат, мынакей биз агайын дос болуп жүрөбүз. Ошол киши экономика боюнча бир нерсе сүйлөп атса, аныкын да туура деп билем, урматтуу бир тууганым. Анан ошон үчүн ар бир адам өзүнүн адисине коюп бериш керек ушул маселени. Анан дагы айта турган маселе, депутат деп калдык, мына кечээ мурда күнү жанагы педофилдерге өлүм жазасын берүү боюнча ошол өнүгүү фракциясы, Аллах ыраазы болсун Бакыт Төрөбаевтан, ошол фракциянын баардыгынан колдоп атышат. Ошону мен ойлойт элем, баардык депутаттар колдоп бериш керек. Угуп турган урматтуу бир туугандар, өзүңөр шайлаган депутаттарга, агаңарга, иниңерге, тууганыңарга шайлоодо акча алгансыңар, 1000 сомдон, 2000 сом, 5000 сомго чейин ошо акча бергендериңерге айткыл. Эгерде сен ушуну өлсүн, өлүм жазасы берилсин, педофил өлсүн дегенге добуш бербесе, кийин шайлоосаңар бербейбиз деп коркусаңар, ошо менен коркут. Анткени укугуңуз бар сиздики. Анткени депутат сиздин өкүлүңүз, сиздин үнүңүз эткириш керек. Атамбаев өзү айтты, эгерде менин колумда болсо мен ушуну өлүм жазасын берет элем деди. Ошондой эле мына гейлер боюнча бир мыйзам бар, бизде жок кыла турган, ушуга дагы биз бардыгыбыз аракет кылышыбыз керек дагы. Ошол депутаттарга айткыла, ушул мыйзамды мурдагы 5-чи чакырылыштагы мыйзамды өткөрүш керек. Бул жанагы НПОчулар аны муну сүйлөй берет адам укугу деп. Жок, адамдын укугу мына ушул жерден бузулат, кудайдын укугу бул жерден бузулат. Ошол себептен ошол гей боюнча мыйзамды кабыл алып туруп, 5-чи чакырылыштагы жана азыр жаңы чыгып аткан жанагы педофилдерди, жаш балдарды зордуктагандарды өлүм жазасын киргизиш керек деген мыйзамды колдош керек деп баарыңар айткыла деген урматтуу бир туугандар. Ошондо биз мекенди сүйгөн чыныгып патриот инсан болуп кудай астындагы бир пайдалуу иште кылган болор элек, урматтуу бир туугандар. Кудай таалам Амир уулубузга ден соолук берсин. Кудай таалам элге, жерге, динге кереги жараган адал ырыскылуу азамат жигиттерден болгон болсун. Кудай таалам ошол шерменде кылбасын дагы, өмүрүн узун кылып байсалдуу, адал ырыскылуу өмүрдү кудай насип кылган болсун. Урматтуу бир туугандар, Бишкек шаарында саат 20 болду же 21:01 калды. Ал эми биздин телефонубуз 0312-68-06-06. Мен кайрадан угарманга орун берем. Урматтуу угарман, кулак сизде. Угарман, салам алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Аллах ыраазы болсун сиздер. Чубак ажы, ушу менде бир эки суроо бар эле да. Биздин бир тааныштарыбыз эми телефон аркылуу, жубайы чет өлкөдө жүргөндө, өзү биякта жүргөндө телефон аркылуу экөө уруша кетишип, анан мен ошо талак бердим сага дептир да. 3 жолу айтыптыр. Анан эми мен өзүмө алып келсем, мен өзүмдүн уулумдун аты эң уулу улум Улук, андан кийин кызымдын аты Амина, андан кийин кызымдын аты Камила. Анан ушул аттар кандай туура коюлганбы, ушул жактан сизден сурайын дедим эле да.
Урматтуу бир тууганым, улуктун аты дагы жакшы, Амина дагы жакшы, Камила дагы жакшы, баары салтыбызга да туура келген, динге да туура келген, маанилери өтө жакшы. Амина деген сөз бул чоңчул аманатка бекем деген сөз, ал эми жалган айтпаган деген, ал эми Камила деген бул ушул адамга таандык толуктук бар, сулуулугунда адамга таандык сулуулугу бар, акыл эсинде деген, ал эми улук деген бул баарыбыз билебиз, улук деген сөз, улук болсоң кичик бол деген сөз. Урматтуу бир тууганым, ал эми жанагы таанышыңыз телефондон аялына күйөөсү талак бердим сага деп айтса, анда буга бир талак түшөт. Анткени талак бердим сага деп ошол аялын айтып атса, анткени сага деген дагы бар, анан бердим койдум деген дагы бар. Ошондуктан талак айтылынды, идафа сага деди, таандык кылынды, ыйка түшүрүлдү бердим деп. Демек бир талак буга ражий түштү. Ал эми үч жолу кайталаганда, экинчи үчүнчү кайталаганда ошол биринчи талактын өзүн кайталап жөн гана тактап коюу үчүн айткан болсо, ыхбар ниетинде, кабар берүү ниетинде укпай калдыго деп кайра айтып берсе, анда бир эле талак түшкөн болсо кайталанган болот дагы. Бирок жаңы талак берүү ниетинде, инша ниетинде жаңыдан талак ниет кылып талак бердим сага деп бир айтып, дагы жаңы ниетте дагы талак бердим сага деп эки айтса, үч айсан үч талак түшүп калыптыр, экөөнүн жашоосу мындан ары болбойт деген сөз. Бул эми жалпы маалымат, ал эми ошол сиздин жанагы туугандар, таанышыңыздын маселесин тактоо үчүн ошол жубайлар чогуу келсе, ошондо айтылынган сөздөрдү кайрадан угуп, үтү точкасына чейин карап туруп, ошондон кийин ага толугураак маалымат беребиз. Азыр бул сөз ага жок эмес, бул болгону талак боюнча менин берген маалыматым гана, урматтуу бир тууганым. Анткени талак бөлөкчө айтылып калган болушу мүмкүн, түшпөй калган болушу мүмкүн, же бул талак түшүп, бирок талак түшкөнгө чейин булардын ортосундагы никеси жок болуп калган болушу ыктымал деле бар. Демек бул жанагыдай бир океандай болгон улуу илим, ал үчүн келип сурап кеткендиги жакшыраак болот деп айтар элем мен. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз, аалымдан асыл сөз деген рубрикада. Урматтуу бир туугандар, жекшембиде жети деген көрсөтүүбүз ушул күнгө оодарылып калган. Ошондуктан мына башка бир туугандарга кабар берсеңиздер болот, жекшембиде жетиде жылып кеткен деп. Урматтуу бир туугандар, азыр эми мен да кайрадан угарманга орун берем. Урматтуу угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, рахмат. Алейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Чувак ажы, мен сизге суроо берейин дегем. Айтыңыз. Мен намаз окуйм да. Анан кээ бир адамдар ошо баягы туалетке жеңил дары атышатып барат, анан бумага менен арчып коюп эле кайра келип жеңил дары ат алат, кайра намаз окуй беришет. Ошол туурабы эмесби? Рахмат бир тууганым, сурооңуз бүттүбү? Бүттү. Рахмат. Сиздин радиоңуз үнү көтөрүлүп туруп, ошону басаңдатып алсаңыз, жалпы биздин угармандардын баардыгына урматтоо менен мамиле кылып, жана биздин эфирибиздин дагы тунугураак болмок. Урматтуу бир тууганым, дарат алганда ошол аврет жерлерди кесек менен кургактап, кагаз менен кургактап, кийин суу менен жууган эң жакшысы. А бирок ошол суу тийгизүү мындай кыйын болуп, же суу жок болуп калган убакта жөн эле кагаз менен кургактап койсо дагы иншаалла жакшы болот. А бирок ошондой учурда жанагы нымдуу кагаздар, влажный салфетка деген бар, ошону менен сүртүп койгон болсо кадимки жуугандай эле таза болот дагы. Ошол нерсе шарият боюнча, урматтуу бир тууганым, туура деп эсептелет. Эң негизгиси кесек менен сүрткөн бул ошол ден соолукка пайдалуу. Андан кийин муну кагаз болгондо жанагыдай кара сыя менен жазылынган кагаздар менен пайдалануу, бул ден соолукка зыян. Анткени ошол аврет жер, үстүн жагылган жер назик болгон себептен адамдын ичине жанагыдай бир нымдуулук аркылуу жанагы сыянын зыяндуулугу кирип кетпеш керек деген тарызда айтылынган кепти. Ошол себептен мына атайын дарып кагаз колдонгон жакшыраак болот. Ал эми андан кийин суу менен жууп салуу белең сүннөт жеткен жери. Анткени Курани Каримде ошол өздөрүн абдан таза күткөн, тазалагандарды Кудайым жакшы көрөт деген аят ошол истин жагылганда суу менен истин жагылгандарга айтылынат. Адат кылып алган болбойт, бирок кээде шашылыш болгондо кесек менен же жанагыдай кагаз менен чектелип калуу деле болот, эгерде ошону менен таза арчылып, тазаланып сүртүлгөн болсо. Ал эми жанагыдай нымдуу кагаз иштеткен бул эң жакшы иншаалла. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам, рахматуллах, баракату. Кечирип коюңуз, бүгүнкү темаңызды укпай калдым, жаңы эле койдум радионучу. Өткөндө бир хижама жөнүндө кичине айтып берем дедиңиз эле. Хижама жөнүндө?
Ова тулганы мен хижама жөн айтып берем деп, бирок бүгүн мечт ачуу башка болуп, анан ошол теманы унутуп калдым да, анан экинчиден зарылышып калды бул бүгүн ошол Кыргызстанда бүтүндөй дүйнөдө жанагы бараат кечеси туурасында сөз болуп аткан себептен мен ушул темага ыйгарыгым келди. Ал эми насип кылса кийинки сабактарда мен хижама жөнүндө айтып бергенге аракет кылам, бирок бүгүн ушул тема биз үчүн олуттуураак болгон себептен, анткени көп адам менден сурап, анан ошол адамдардын баарын сураган койдой эле сурата бербестен өзүм айтып берип, бардыгынын бир көксөсүн мындай бир кандырайын деген тарызда ушул темага келип калдым. Кош келдиңиз Бертуганым, башка сөзүңүз жокпу? Жок, рахмат. Рахмат сизге мени эстеткениңиз үчүн. Чындыгында эстетүү момундар үчүн пайда. Баарыма бардыгыбыз бири бирибизге намаздын парыз экендигин, орозонун парыз экендигин, карыз экендигин айтып тура турган болсок, иншаалла биз жакшы жака барабыз деген үмүттөмүн, урматтуу Бертугандар. Жанагы Шералын чокой эмнеге илинип турат дайыма? Бир күн илип алып койгон, анткени күнү кестеп турсун деген мааниде. Ошондуктан келгиле күн сайын бирибизге бирибиз өзүбүздүн мусулман экенибизди, бир аруу эл экенибизди, ошондой эле бир абийирдүү экенибизди айтып деп дайыма намазга чакырып турсак, иншаалла бардыгы ордуна келет. Угарман бар, угарман кулак сизде. Урматтуу угарман, кулак сизде. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Ассаламу алейкум деп салам айтсаңыз болор бекен. Ассаламу алейкум рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кулак сизде. Эмне үчүн сиз саламды билсеңиз деле саламатсызды учураштыңыз? Адат болуп калыптырбы? Адат болуп калыптыр. Адаттарды өзгөртүш керек, урматтуу бир тууганым. Мына эртең орозо келет, орозо деген ошол адаттарды өзгөртүүнүн чоң мүмкүнчүлүк иншаалла. Кош кулак сизде. Иншаалла. Дамла, эме мен сизге бир суроом бар эле, анан бир сурагычым бар эле да. Айтыңыз, сурооңузду айтыңыз да дегенде? Суроом уктап жатып, түш көрүп жатып. Түшүңдө аялыңа талак дедиң да, анан сыртка да талак деп угулуп кеткен болсо ал эсептелинбейби же? Эсептелбейт, уктап атып сүйлөгөн эсепке өтпөйт, жөнүп кое берет да. Анан экинчи сурагычым, мен мына бул Кара Сур айылынын Ош областынын Отуз Адыр айылынан болом да. Отуз Адыр деген уккансыз, уккан эмеспи? Уккам, укмак жок, өткөн сайын көрүп турам Отуз Адырды. Ошол айылга сизди чакырса, мындай келе аласызбы деп, сиздин Алла Таала сизди себеп кылып бир канча инсандар намазга келип калабы эле деген үмүт менен бир мындай неме кылайын дедим эле да. Ошо сизге кандайдыр бир жол каражаттарын неме кылып мындай чакырса болобу зыяратка деп суранайын дедим. Кымыз бересиңер жокпу? Айтканыңызды беребиз. Ажы экен жайлоосун кымызынан, иншаалла келем. Урматтуу бир тууганым, эртең 27 май күнү мен ошол Кара Суу районунда барам. Ошол жерге мечит ачканы, бирок айылдын аты азыр эсимде жок, бирок Насат медианы карап турсаңыз бул кабар беребиз. Анан ошол 27 күн Ош шаарында түшкө чейин драм театрда мынгу тарых жылына, маданият жылына арналган жерге Абдышүкүр ажы келет, Раушан ажы келет, анан мен дагы барып сүйлөп берем. Андан кийин түштө жума намазга ошол Кара Сууга барам. Ошол Кара Сууга келсеңиздер, ошол сүйлөшөбүз. Анан мен айта турганым, ошол эми ар бир айылга барып кетүү кыйын, бирок ошол мен барган учурда келсеңиздер, ошол жерден жолуксак, иншаалла мен өлөм жакшы болот деп. Кара Суу Кыргызстан боюнча эң мечити көп, ошондой эле эли көп, берекелүү жер. Иншаалла Отуз Адырга дагы мен барабыз деген ойдомун, анткени Отуз Адыр жолдун боюндагы эле жерлердин бири. Урматтуу бир тууганым, Аллах ыраазы болсун. Анан жанагыдай адам уктап атып же эс болуп калып же наркоз алганда, мисалы үчүн да, же бир жанагыдай жини кармап калганда, же пүрүстүп кармап калганда сүйлөп койсо, булардын баардыгына маани берилбейт иншаалла. Дагы бир суроо да. Мен бир досум кичине чыгармачылык менен алектенет эле да. Ошол боюнча могул ырчылардын тапканы кандай болуп эсептелинет, анан кийин могул ырдаган жана ыруккан кандай болот, ошону сурайын эле. Чимонов Арбосул жаза берсин, Алыкул Осмонтай болуп жазса мисалы үчүн өтө жакшы маселе. Бирок бир адамдар жазганда жанагыдай бир адамдарды күлдүрүш үчүн, же болбосо мындай бир туура эмес маани жазган болбут. Ошондой эле жанагыдай бир каңгыр куңгур музыка, жаман музыка менен бир болбогон нерсени ырдай берген болбойт. Патриоттуулук, ата энени сүйүү, мекенди сүйүү, Алланы улуктаган ырлар жазса, ошону ырдаса, анда шарият ал нерсеге иншаалла каршы эмес. Ошого жараша маанилүү дең, маани маңыздуу, жана адамды азгырбай турган болуш керек жаман жака. Анан жанагыдай калп эле мындай адамдар үчүн деп эле жанагыдай өмүрүндө бирөөнү сүйгөн эмес, бирок бир күн күлөйм, эртең күлөйм, анан бир күнү дагы айжан майжан деп отуруп ар кимге ырдай берген сүйүүлөр бар, ырлалар мисалы үчүн. Ошондой эле таптакыр болбойт бул нерселер. Маанилүү ырлар болсо бир жөн, ата эне жөнүндө Алла тууралуу жанагы патриоттук тууралуу ырларды уксак да боло берет. Болот, музыка, жаман музыкасы жок болсо иншаалла. Мейли, рахмат, бактылуу болуңуз, таксырым кем болбоңуз. Кудай таалам тилектериңиздин баарын кабыл кылсын. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде.
Алло. Кулак сизде. Салам алейкум. Ассаламу алейкум хожа. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен бир иште сурайын дедим мырза. Айтыңыз. Ошо жердин көзү көздөгөндөн кийин бала болгом. Эй. Анан кийин ошо тиги эмал 2 жашта бала. Анан ошо жаштын кылбайт. Мен акылдыр жетпек да. Эй. Аны өкөйсө мен кисине тарбиялап коймачам деп болом. Анан мен алдымда постоянно эле уруп турат, жырылдап эле. Айтсам болбойт, анан урганым кандай болот деп кесине уруп койдуңуз. Анан кандай баланы ушу эмеси уруп жолору деп кандай жырылдап эле атасын жолдуп. Ошол чындыгында баланы мындай бир эгерде өтө шок болуп аткан болсо кээде анча мынча бир мындай кол тийгизип коюп бирөө көгөрбөгөн чырылдатпастан мындай бир тарбиялык мааниде мындай илгер апалар мынтип бурап койчу эле бизди ошондой кылсак макул анан бирок чырылдатып электелгеч баса калып ура бере турган болсо эртең ошо бала өзүн урат келипчи бул жакшы эмес нерсе ошон үчүн мен тууп алдым деп эле өзү тууганы жок ал аманат маселе ал баланы тууган менен аны жасап алган жери жок өзү ошол бала аманат кыяматта эмне үчүн урдун деген суроо сөзсүз түрдө болот ошон үчүн мен көп угуп калам намаз окуганда өзүм тууган өзүм билем дейт жок өзүң тууганы менен муну кудай берди сага анда өзүң өзүң өлтүрүп ал жок андай болбойт бул аманат бала деген демек баланы айтып деп көндүрүп анан бала өзүнүн балалыгын жашап өткөрүш керек урматтуу бир тууганым бала ошол эркелесе эркелигин көтөрүш керек анткени ошол бала падышадай ошондуктан баланы уруп атасы баласы өчөшүп энесине баласын урса баласы энеси өчөшүп атасына баласын урса а балага кандай айып болот эгер ошондой билине турган болсо анда арыздап аталык укуктан энелик укуктан ажырат аларды балдар үйүнө бергенге туура келет урматтуу бир тууганым балдар турган туура эмес мен айтат элем эгер аялыңыз дагы ура турган болсо сотко беришиңиз керек сотко бериш керек мындай аялдарды эмне үчүн баланы ура бериш керек анан сизди кошуп бериш керек эмнеге аялды ау жок сиздики дагы туура эмес албетте албетте сиздики туура эмес бирок баланы чырылдатып уруп атканда тосуп калыш керек ошону аял укугу жок ура бергенге тарбия бериши мүмкүн бирок кеч келип ура берген бул таптакыр туура эмес бул арам болуп эсептелет чөптү кордосоң көзгө зыян адамды кордогон болсоң анда өзүңө даптана зыян болот урматтуу бир тууганым жок баланы антип кор кылбагыла айыл жеринде көп кээ бирөөлөр бар баламы такыба кылам деп отуруп кыйнап ура берген бирөө бар балам отличный кылам деп ура берген бирөө бар баламы тарбиялайм ура берген таң эрте тургузуп алтыга эми чыккан баланы саат төрттө багында токуйсун деп кыйнап тургузгандар бар жок андай болбойт бала урматталыш керек бала өзүнүн балалыгын өткөрүш керек эгер ошентип эле турган болсоңуз анда кудай таалам сизге өзүнүн азабын жөнөтүп балким берген баласын кайра алып деле коюш ыктымалы бар кудайым сактаган болсун угарман бар кулак сизде ассалому алейкум алейкум ассалам кандайсыз жок ага жок аман эсен кудайга шүгүр алла ыраазы болсун сиздин иштериңизге рахмат таксырым ага бир вопросум бар эле сизге ар күнү мен угуп жүрөм сизден мындай өзүңүзгө мындай жеке суроо берип алган эмесмин да ушул жооптучу радиоңузду төмөндөтүп аласызбы каңгыр шугулуп атат жетишпей калгам могу тамекинин зыянын анан кийин эмне намаз окуйм ушу тамекини кое албай жүрөм эми бүгүнгү кудай буюрса коем го тамекинин зыянын анан кийин могу дарат боюнча дарат суроосу боюнча айтпаңызчы тамекини чеккенден кийин дарат бузулабы бузулбайбы рахмат тамеки тарткандан дарат бузулбайт бирок ошол эле учурда бир адам эшектин тезегин жеп алса дагы дарат бузулбайт демек дарат бузулбайт десе анда ошол тамекин тартса боло берет деген сөз эмес анан эшектин тезегин жеп алса дарат бузбайт десе эшектин тезегин жеп алса деле боло берет деген сөз эмес демек тамеки тартуу макру тахримий кээ бир алымдардын пикиринде арам бирок ошого карабастан бул дарат сындырбайт урматтуу бир тууганым элибизде ошол тамеки даратты сындырат деп айтылынганы ошол адамдарга ушинтип айтсак сабак болор бекен саясат болор бекен тарызды ошондуктан колуңуздан келсе тамекини таштаңыз бул өзүңүзгө зыян чөнтөккө зыян бала чакага зыян анан мен тамеки тарткан эркектерге таң кала берем булардын аялдары кантип өбөшөт болду экен деп абдан ошого таң калчы түшүнө албайм ошондуктан этият болуңуз балким өзүңүзгө билинбеген менен урматтуу бир тууганым жаныңызды аялыңыздын өбөшүп атканын дагы ойлоп ошого маани бериңиз деп айтат элем мен пайгамбарыбыз алейхисалам аялдар менен сүйлөшкөндө оозун мисвак менен тазалап кийин үйгө кирер эле эртең менен турганда оозун мистанып калбастан мисвак менен тазалайт эле ал эми биз тамеки тартып алсак канча тазаласак деле баары бир тамекинин жыты келип турат демек биз башкаларга дагы урматтуу бир туугандар маани бериш керек бирок тамеки дарасындырбайт дагы бир угарман бар угарман кулак сизде
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Çoğalacım sizi program tanımda getirdim. Ey. Ben eme bir yıl bu halde öyle gönlüme. Ha. Ben ne çıkan da eme her bir yüzeyle her bir semiyada vuruş kolat eme. Anca dile vuruşkan emesi. Anan iki baykesi gelip karındaşımızın yolunu ber deyip geldi. Anan ben ayttım boyunda var öyle boyunda var eken şılda olup yolunu ber albaymam desem şariatta anday yolunu bergen berbe kınağan bol boy deyip tündöz geldi. Anan ben ayttım ben yolunu yazıştı bilmeyemeyim desem ben ayttam özüm deyip Майтканды жаздым да. Мындай деп жаздым. Ал кыздын атын жаздым, өзүмдүн атын жаздым. Анан турмушта жашай албаганыбыздын себебинен талагыны бердим деп жаздым да. Анан кайра барсам байкесиден эме медреседе иштейт. Бечара. Анан мындай жолу жок деп айтты да. Жарашканын кайра жолу жок деп. Урматтуу бир тууганым, мен ошол сиз менен аялыңыз астында олтурса, өкөңөрдөн сурасам тагыраак жооп берет элем. Мен медреседе окуп аткан иштегенде таң калып атам, кантип келип талак сурап атат. Талак айтылганда Кудайдын аршы тирейт дегенде билеби экен, билбейби экен? Балким сиз чындап күнөөкөсүз, балким бутун сындырып койгонсуз, колун сындырып койгондурсуз. Алар жөндөн сурай бербесе керек. Айтор кандай болгон күндө дагы урматтуу бир тууганым, ошол маселени тактоо үчүн ошол мага өзүңүз жолугушуңуз керек болот. Ошондо гана мен же менден башка ушундай бир илимдүүлөргө жолуксаңыз, алар сизге иншалла жообун угуп айтып берет деген үмүттөмүн. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум устаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракатух. Устаз, сизге бир суроом бар эле. Мен кайнатама күйөөлөрүм аш берейин деп атат да. Анан айылдагы молдолор болбойт, сен анын чоң атасына аш берилген болбосо болбойт деп тур. Ошол туурабы, туура эмеспи? Канча жыл болуп өткөнүнө? Кайнатам өткөнү көп жыл болуп кетти, 10 жылдан ашып калган. Ошо чоң кайнатага өткөрүлө элек болгон үчүн буга болбойт деп айтып атышабы? Экөөнү кошуп койсо болбой экен, чоң атасынын атасына деп. Ошондой кылсак болобу? Боло берет, эмне үчүн болбойт? Ошентке эле бир күндө эле боло берет. Эки күн шарт эмес. Эми аш деген сөз болот дегеним бул бир күнгө белгиленбейт, анткени сөзсүз түрдө бир жылда эки жылда деген жок, качан колунан келгенде болот деген сөз да. Ошон үчүн ошол атасын, чоң атасын, адам алейхисаламга чейинки чоң аталардын баарын кошуп туруп деле куран окутуп койсоңор иншалла боло берет, эч зыяны тийбейт. Рахмат устаз, бактылуу болуңуздар, аллах ыраазы болсун. Кийинки угарманга нөбөт келди. Урматтуу бир тууганым, кулак сизде. Бирок байланыш үзүлүп калды. Урматтуу бир туугандар, биз 68-06-06 телефон номуру аркылуу сиздер менен байланыштабыз. Ош жана Жалал Абад облустарында 95-3, Элем Ысык Көлдө 105-5, Таласта 106-1, Таласта Манастын күмбөзү бар. Ошол күмбөзгө барып сыйынган таптакыр туура эмес. Бирок ошол жерге тарыхый жер катары барып, Каролдөөгө чыгып, ошол жерден Куран окуп келсеңиз зыяны тийбейт. Бирок ошол жерге барып бир нерсе сурап, ошол жерге барып сыйына турган болсок, анда биз албетте ширк кылып алабыз. Алем Нарын жергесинде 106-3, Нарын жергесинде Алем Баткенде 105-5, Алеми Бишкекте кадимкидей эле 88-5 чыгында сиздер менен биргебиз. Угарманыбыз бар, кулак сизде. Угарман. Ассаламу алейкум устаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Москвадан чыгып атам устаз, суроолорум бар эле легет боюнча. Устаз, биринчиден легет эмеден Тоган Нуртан таппаса кимге берсе болот? Тоган Нуртан кошуна арасына таппаса. Экинчи суроом, акчам жарым рубль, жарым сом, ушуну кандай кылып берсем болот? Үчүнчү суроом, зекет алып аткан адамдын негизги кандай критерий кандай болуш керек? Төртүнчү суроом устаз, доорузда бүкүл тарабынан эмес, өзүм окугам, быйыл эми аялым окусам болобу, кандай болот? Эгер окусам кандай кылып окушум керек? Чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Өтө шашылып айтканда мен жазып үлгүрбөй калдым, бирок эсиме түшкөнүн айтып берейин. Тарабих намаз сүннөт эркекке да аялга да. Ошон үчүн аялыңызды окуганга аракет кылсын. Эгер өкөңөр чогуу окуй турган болсоңуз, ал аркаңызга уюп өзүнчө экинчи сап болуп окусун. Жаныңызга тизилип алып жанагы подружка болуп туруп окуган болбойт, балким экинчи сап болуп окуш керек болот да, же ар ким өзүнчө окусун. Ал эми жанагы акчаңыздын жарымы рубль, жарымы доллар болсо, айырмасы жок, курсун чыгарып туруп ошол 40%-тан берин бересиз. Эгер акчаңыздын жалпы суммасы 120 000, 116 000
миңден көбүрөөк боло турган болсо анда сиз ошол акчанын 2.5% бере бересиз, кааласаңыз доллардан, кааласаңыз рубльден чыгарсаңыз болот. Анан эгерде туугандардан, коңшулардан таппай калсаңыз, анда ошол мусулман кембагалдын бардыгын эле берсеңиз жарай берет. Албетте тууган уруу, андан коңшу колуң, андан айылдаштар, андан кийин жалпы мусулмандарга кете берет. Критерий ошол адам кембагал кыйналган болуш керек, айрыкча ошол намаз окуган, ошол мындай бир дин жолунда жүргөн адамга бере турган болсоңуз, анда сиз көңүрөөк, көбүрөөк сооп кое болгон болот эле. Эгер такыр бере албай калсаңыз, келсеңиз, биздин шакирттерибиз бар, жаңы үйлөнгөндөр бар, бойдоктор бар, сыртка окууга кете албай жүргөндөр бар, ошолорго дагы туташтырып коебуз, ошону менен зекетиңиз өзүнүн ордун таап калат иншаалла. Кудай таалам окуй турган тарабих намаздарыңызды кабыл кылсын, зекетиңизди туурай берип, кудайдын ыраазылыгын тапканды кудай таалам насип кылган болсун деп тилек кылабыз. Дагы кийинки угарманга кезек беребиз. Угарман, кулак сизде. Кудайга шүгүр, сиз ассалам алейкумде учурашсаңыз болор бекен. Ассалам алейкум. Ассалам, рахматуллах, баракату. Азыркы сизди кайрдан тапсам болсо, Марал FM'ден табасыз, мени аз таптыңыз. Же мындай тирүү өзүмдү кармагангабы? Өзүңүзгө жолугуп айта турган. Келиңиз, Бишкектесиз, каяктасыз? Бишкекте. Бишкекте болсоң муну азыр ушул жерден чыгып алып мен 8:30'да 12-нчи микрон Айша мечитине барам, ошол жерде болом. Анан эртең ошол шамдан 1 саат мурда Каси мечитинде болом, мына Ататүрк паркындагы. Анан бүрсү күнү аял кишилерге сабагым бар, ал жерге барганга болбойт. Эртең менен. Анан ошол айтор 3-6 базар күндөрү мен ошол Каси мечитинде шамдасын. Эртеңби? Эртең Ахунбаева көчөсүндөгү Ататүрк эме Ататүрк паркы бар, Ататүрк паркындагы ошол Каси мечитинде болом. Шамдын алдына 1 саат мурда. Болчу, рахмат. Рахмат, таксырын бактылуу болуңуз. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Тилекке каршы байланыш үзүлүп калды. Демек, урматтуу бир туугандар, бүгүн биз ошол бүгүнкү бараат кечеси туурасында адамдарга маалымат бергендин аракетинде болдук. Дагы кененирээк маалыматты жарым саат 10 мүнөттөн кийин, иншаалла 20 мүнөттөн кийин шам намаз окуп алып, ошол Айша мечитинде айтып бергендин аракетинде болом. Анткени 8:30'да Бишкекте шам намазы кирет, ошол эле учурда биздин уктуруубуз дагы бүтөт. Биз ушул жерден шам намазы окуп, 15 мүнөттө 12-чи микрорайонго барсак, ошол жерден сиздер менен ушул жөнүндө кененге сирек кеп кылган аракетинде болобуз. Дагы бардык маалыматтар Насат медиа аркылуу бүтүндөй ааламга иншаалла таратыла. Урматтуу бир туугандар, угарманыбыз бар, кулак сизде. Ататүрк паркындабы? Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахматуллах. Мен суроо берейин дедим эле. Айтыңыз. Менин балам үйлөнгөн эле. Анан ошо балам уруша кетип талак берип койду эле. Кудай ай. 3 жолу талак деп эле айткан да. Анан каяктагы азаматтар? Барбы, тирүүбү? Бар, балам да бар, бирок жашап атышат да. Эмне кылсак болот? Ошол жетелеп келгиле, эртең Бишкектесиңерби? Бишкекте турабыз. Эртең мына саат 10:30'да аман болуп тирүү болсок, мунагу Ленинград көчөсү менен Молодая гвардия кесилишкен жердеги имам мечитинде болом. 10:30'га барып өзүңүз келиниңизди жетелеп сабакка киресиз, 1 саат менен токтобой сүйлөп сабак угасыз, андан кийин чыккандан кийин ошол балаңыз менен келиниңизди жетелеп келсеңиз, мен сурооңорду угуп, анан маселени карап көрөм. Боло ошентсек? Болот. 10:30'га сабакка келгиле. Ондан саат кайсы жерге дедиңиз? Ленинград Молодая гвардия кесилишкен мечит бар, ошол жерде чоң мечит бар. Аха, рахмат. Ошенткиле келгиле, намазга сабакка келгиле. Дагы бир угарманыбыз бар, угарманга мүмкүнчүлүк берелик, кулак сизде. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ажыке, менин 2 суроом бар. Биринчи суроом Акаевдин, Бакиевдин убагындагы жанагы мародерлуктан алынган оокаттарды эмне кылыш керек? Бул биринчи суроом. Ал эми экинчи суроом, апам намаз окуган, такыа альхамдулилла. Анан намаздан кийин, парз намаздан кийин апам жанагы зикир чалып аятул курсини окуп атам дейт да. Көп жылдан бери ошентем дейт. Ошону парз намаздан кийин кылып уланта берсинби, же намаздын аягында биз жана мечитте намаз окуйбуз го, ошондон кийин кылганы туурабы? Чоң рахмат. Акаев, Бакиев убагында алган мародерлуктан алган буюмдардын баардыгы арам.
ошол кайерден урдаганды билесиз да, ошол урдаган жерге апарып бериш керек. Ошондо кутулат. Эгерде урдаган жерди билбей калсаңыз, жарыя бересиз. Мына ушул адрестен ушундай жылы мародёрлук кылган элек, ошондо кимин жери эле деп айтасыз, меники деп ошого апарып бересиз. Аны дагы билбей калсаңыз, анда ошол акчаны садака кылып жибесиз дагы. Ошол өзүнүн жалгыз негизги кожоюна сооп тийсин дейсиз. Бирок күндөрдүн бир күндөрүндө, жылдардын бир жылдарында, айлардын бир айларында ошол ээси келип, ошол сиз мародёрлук кылган дүкөндүн ээси, мен элем, бериңиз айтасыз, сиз таксырым, сиздин буюмуңузду садака кылып койдум акчасын, ошону сооп сизге барат дейсиз. Анан тиги ыраазымын десе ыраазы, эгерде жок, нааразымын, соопту башыңа тартып ал, өзүмө тыйыныңы бер десе, анда ошол урдап алган, тартып алган футболкаңыз дагы бергенге мажбур болосуз. Ал эми апаңыз, урматтуу бир тууганым, эгерде багымдат намазы же асыр намазы болсо, анда дароо парздан кийин зикирин тартып аятал курсу окуй берет. Эгерде бешим же болбосо шам, куптан сыяктуу өзүнөн кийинки сүннөт намаздары бар намаз болсо, анда сүннөттөн кийин зикир тартып аятал курсун окугандыгы бул сүннөткө туура келет. Урматтуу бир тууганым, мына ушундай маселе. Дагы бир угарманыбыз бар, биздин аяктоообузга дагы 5 минут калды. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, сиздер дагы деле кабыл алалы. Биздин телефондор 0112 68 06 06. Угарман, кулак сизде. Ассалому алейкум, устаз. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Мен бир суроом бар эле. Мен жумушта жанымда иштей турган кыз бар. Ошол кыз мусулман эле кыз, бирок ишенгени башка экен. Кандай ишенгени башка экен? Мусулман кыз ишенгени башка экен. Эмнеге ишенет экен? Жахава ата деген ушундай айтып берет. Ошол мусулман эмес, ошол капыр деген сөз болот бир тууган. Ошо, анан мен биякта жанымда менин өзүм классташ курбум айтты эле, эгер ошондой адамдар болуп калса, сен ошолорду ислам динине тартканга аракет кыл, туура жолго салганга аракет кыл деп айткан да меничи. Анан ошону эске алып, мен аны айттым, андай болбойт, биз мусулман болгондон кийин биз өзүбүз ислам дини андай деп ушун эми болгон билген билимимди айттым да. Айтсам тиги кыз болбой койду, ал өзүнүкүн аябай уже билип алышыптыр да, семьясы менен, үй бүлөсү менен. Анан ошого мен эми ал жумуштан кетип атам, анан ошол кыз алат болорум, аябайчы жардам тийбей калды, эми эмне болот депчи, ошону ушинтип берем да, мен ушу менден күнөө кеткен жокпун, эмне болот деп элечи, тарталган жокмун деп ойлойм да. Анычы аябай кирип алышыптыр да, ошо орусча айтканда йогова деп коюшат экен алардычы, йогова деп. Ошондой экен. Анан дагы ошондой эле мен дагы ушу сизге өзүмчө жолугуп дагы бир суроом бар эле да, өзүм үй бүлөмө тиешелүүчү. Анан ошону телефондон эмес, сизге жолугам, жолугуп ошо суроону берип көрсөмбү дегем да. Анан сиз жана эми эле айтып кетпедиңизби, аялдарга да салып өтөм депчи, ошол кайсы күнү деп? Жекшемби күнү, эртең болот мына. Эртең 10:30 сизге барып анан суроо берсе болот да. Ооба, жакшыраак кийинип келгиле, анан жылаңач келип албагыла, макулбу? Ошенткиле кээде ушинтип эле келип алат, мага фигурасын көрсөткүсү келеби, же мактана ушундаймын деп айтор, жылаңач келип алгандар бар, билесиңер каяка барарыңарды. Бул орусда попко баргандар деле журналисттер узун кийип барат дагы, биздин журналисттер да ушинтип кыска менен келе берет. Анан сабакка барган кыздар дагы келип астыңга отуруп алып суроо сурайт, эми оозу менен бетин боегон 0.5 kg краска, мындай болбойт, атыр менен келбегиле. Ошол таза болуп, жанагыдай бир атыр коюнбастан, бети башыңарды боебостон бир олуттуу кийим кийип келсеңер, ошондо адам сүйлөшсө болот. Анан кийин беркинде жылап жылаңач келип алса, анда адам кызык абалда калат экен. Айта турган маселе, сиз ага күнөөкөр эмессиз, ага дуа кылыңыз. Ал эгерде сиз ага айтпай калдым деп коркпоңуз, айттыңыз, кудайым хидаят бербесе, ошол динде кала берсе түбөлүк тозокко түшөт. Албетте биз кудайдын атынан өкүм чыгарбайбыз, бирок кудайдын китебинде мусулмандан башканын бар тозокко түшөт деп айтат. Анткени Куран Каримде инна дина индаллахи ислам деген аят бар. Урматтуу бир туугандар, чыныгын ислам дини, исламдан башка диндин баардыгы, азыркы учурда ислам келгенден кийин ал бейишке алып барбайт, алардын баардыгы азыр өкүм өчүрүлгөн же туура эмес дин деп эсептелет. Ошондуктан исламдан башка диндин баардыгын кармангандардын карманган такыр туура эмес деп айтабыз. Биздин убактыбыз дагы этегине жетип калган себептен, урматтуу бир туугандар, сиздер менен коштошобуз. Көп көпчүлүк кээ бир алымдардын пикиринде бүгүн бараат кечеси жакшы деп эсептелгенден, биз дагы бараат кечесинде дуба аткарыңыздар, кудай таалам ошол тилектериңизди кабыл кылсын деп тилек кылып сиздер менен коштошобуз. Дагы бир аздан кийин биз ошол 12-микрорайондо Абдышүкүр ажынын мечитинде
Ушул бараат кечеси боюнча кенерек маалымат беребиз. Кийинки жумада түз эфирден аалымдан асыл сөз деген рубрикадан кездешкенге чейин Аллахтын аманчылыгында бололу Кудай Таалам баарыбызга бакыт таалай берсин дагы жакшыларга шерик жамандардан алыс кылсын. Обас Оматаевас таалай берип бардыгын тилеген дубаларды Кудай кабыл кылып ажырашкандарды жараштырып урушкандарды табыштырып бойдоктор үйлөнүп карадарлар турмушка чыгып ал эми ырыск таппай жүргөндөн ырыск Кудайым кенен кылып берип Кудайым баарыбызды шериминдетин алыс кылган болсун. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aalımdan asıl jawap. Ar şembe saat 19'dan 20.30'a çeyin sorularınızga